Бисмиллахи рахмани рахим. Тарыхта адилеттүүлүктүн туу чокусуна жетип, кубаттуулугу менен, адилеттүүлүгү менен бир эле ислам дүйнөсүндө эмес, жада калса душманынын дагы жүрөгүндө калган улуу башчы Умар деген падыша болгон. Аллах андан ыраазы болсун. Ушул улуу падыша туурасында үч окуя же болбосо анын ушул адилеттүүлүккө алып барган нерсе эмне? Ушундай дүйнө жүзүнө кыяматка чейин үлгү боло турган даражада адилеттүү кылган нерсе эмне? Караңыздар, падышалыктын борбору бүгүнкү күндө Саудиядагы Медина шаарында турса, ошол жерде турган падыша бүгүнкү күндөгү Ирактагы Фурат дарыясында, ошол жерде, ошол тарапта бир төө бир чуңкурга түшүп мүдүрүлүп кеткен болсо, ошол төө мүдүрүлгөндүгү үчүн Алла Таала мени сурак кылып, мени суракка алабы деп коркомун деп корккон экен. Ал адамдын жүрөгүндө ушундай коркунуч болгондугу үчүн ушундай адилеттүү болгон, кыямат күнгө чейин ал адам үлгү болуп калган. Ошондуктан Умар разиаллаху анху айтат: эгерде, дейт, мен бир башчыны бир жерге башчы кылып дайындасам, бир жерге койсом, ошол башчы эгерде бирөөгө зулумдук кылып, адилетсиздик менен чечим чыгарып же болбосо кандайдыр бирөөнүн акысына өткөн болсо, ошол окуя, ошол нерсе мага жеткенден кийин ошол нерсени ордуна койбосом, мен зулумдук кылган боломун, мен бирөөнүн акысына кирген боломун деп айткан экен. Караңыздар, чыныгы адилеттүүлүктүн туу чокусу ушундай болот. Жада калса эки жакшы адам бар. Эгерде бир жерге жоопкерчиликтүү же жоопкер кылып бир адамды кое турган, шайлай турган болсо, эки адам болсо, бирөөсү экинчисине караганда жакшыраак же болбосо билимдүүрөөк же болбосо ылайыктуураак болуп калган болсо, дейт, ошол ылайыктуусун, билимдүүсүн, татыктуусун койбостон экинчисин коюп койсом, ошол жерге, ошол жоопкерчиликти ошол адамга берип койсом, менин жүрөгүмдө, ичимде чыдаганга болбой турган даражада кыйналамын, жүрөгүм ал нерсеге чыдабайт, ушунчалык катуу кыйналам деп айткан экен. Алла Таалам баарыбызды ушундай адилеттүү, үлгүлүү болгон падышадан үлгү алган өзүнүн сүйүктүү кулдарынан кылган болсун деп Алла Тааладан сурайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.